Саламат сарвы сүйікті оқучылар. мен сілерменен менен саламдашып жатқаныма өте қуаныштамын. материктердин жана океандардың географиясын окуп үйрөнүүнү тауыз. балдар экрандан океандагы суларды көріп тұрасыңар. анда бүгінгі сабагыбыздын темасы дүйнөлүк океан экраннан алыс кетпей китеп дептеріңерді даярдап бүгінгі сабаққа көңүлүңөрдү бургула Бүгінгі сабақта, дүйнөлүк океан жана келіп чығышы. океан суларындағы температура жана тұздуылық, жаратылыштағы суунун айланышы океандагы сулардың кыймылы дүйнөлүк тіречілік бойынша боюнча билимиңерди калыптандырасыңар дүйнөлүк океан жалпы аянты 361 миллион чарчы километр. Океан – жерден тоташ суғатмары. Гидросфераның басымды бөлігін 94 пайызын дүйін өлігі океан еліп жатат. Қалған 6 пайызын құруақтықтағы суылар мүңгіл өрелейт. Бүткіл жер шарының бетінің аянтын 71 пайызы дүйін өлігі океанға тешелуі балдар таң қалышту окшоштук мисал кылалычы адамдың организми 70% пайыз суюктуктан тұрса, жербетіндегі соның суунун дағы 71% суы қаптап тұрады. Бұл деген суы жоқ босо, жашо жоқ жоқ деген мисалды айгенелеп келет океандардын көпчілік бөлігі түштүк жарым шарда, ал азырақ бөлігі түндүк жарым жайлан жайланышкан дүйнөлүк океан сулары дайыма кыймылда болып тұрады. жер бетіндеге құрғақтықтар планетадағы суларды төрт чоң океандарға бөліп тұрады. алар тынч океаны атлантика океаны индия океаны түндүк муз океаны чет элдик адабияттарда бешинчи океан түштүк өз алдынча бөлініп қаралат. дүйнөлүк океандын орточо тереңдиги 3700 метрге жақын келіп, ал эми эң терең жері тынч океанындагы мариана Ковулу. анын ең терең жері 1122 метр төмін жатады. океан суларындағы, океан суларында дейірлік бардық химиялық заттардың еритінділері да бар алар туздар жана газдар болып есептеледі. Организмдердің тіричілік әрекетінен пайда болгон органикалық заттар кездешет ошондой эле беген заттардың бөлүкчөлөрүн да жолуктурууга болот океан суларының туздуулугу анын баардык бөлүктөрүндө бирдей санда болот негизги өзгөрүүлөр суунун үстүңкү катмарында жүрөт анткени анда суунун туздуулугу атмосфералық, жаан чачын менен буулануунун өлчөмүнө жараша болот алсак дүйнөлүк океандагы суунун туздуулугу экватордук алқақтарда аймақтарда 30 прамилге чейин Алеми тропиктік тропиктик 36 промил, промил промиль ал жана ойылды кеңдиктерде 33 промилді түзөт бууланууга караганда жаан чачындын саны ашық болгон дарыя суулары көп ағып келген мөңгүлөр ерген жерлерде туздуулук аз болот Алеми өті өтө жогору 39-42 промилге жеткен ысык жана кургак чөлдөр менен чектеш болгон ички деңиздерде жана булуңдарда кездешет мисалы жер бетиндеги туздуулугу боюнча биринчи орунда кызыл деңизи турат анын суусунун туздуулугу кырк эки промиль океандарда орточо туздуулугу атлантика океанында отуз беш бүтүн ондон төрт промиль тынч океанында 34 бүтін онынын промилді. океанында 34 бүтін промилді. Түндік мұз океанында 29-32 промилді. Алеми океандың жиектерінде болса 10 промилге чейін жетет. Океан сосында аз үлчемді кезігі үчі, бюрок жалпы салмағы, миллиондығын тонынаға бар бар элементтер кездешет. Алар, жеС. жез, уран алтын жана күмүш кездешет океан сууларынын температурасы океандагы суулар кургактык сыяктуу эле күндөн келген жылуулук менен жылынат океандар көп аянтты ээлеп жаткандыктан кургактыкка караганда жылуулукту көбүрөөк алат Үстіңгі беттегі сулардың температурасы бирдей емес, жана географиялық кеңдикке жараша да бөлүштүрүлөт океан суусунун үстүңкү катмарынын орточо температурасы 17,5 градус цельсий ал эми үстүңкү абаныкы градус цельсийди түзөт Суының температурасы ұлан тереңдеген сайын төмөндөйт океандын таманынын 3 4000 мм метр тереңдигиндеги суунун температурасы 2 градустан ашпайт океан суусунун өте жогорку температурасы экватор тилкесинде жыйырма градус цельсийге жетет ал эми уюлдук кеңдиктерде бир бүтүн ондон тогуз градус селси. айланышы эң татаал кубулуштардын бере болгондуктан ал бир нече звенолордон турат Материктік, океандық атмосфералық бөлүктөрү менен бөлүнөт Абадағы нымдын негізгі бұлағы океандар менен деңіздердің үстінен бууланган солар Алардың көпчүлүгү қайра жаан чачын болып, океандар менен түшіп, түшүп чақан чақан Акяндық океандық айланышты түзет. Азырағы құрғақтықтағы жаан чачындарды жаратат анын бір бөлігі жерге сіңіп, жер алдындағы соларды пайда кылышса экинчи бөлүгү жердин ойдың чуңкурларга топтолу менен дарыяларды көлдөрдү түзөт ал эми үчүнчү бөлүгү кайрадан абага бууланып океандарда жаралған аба нымдарын толуктап материктердин ички бөлүктөрүнө жаан чачын түрүндө таралат жаан чачындардан құралған кургактыктагы ағын сулар, ақырында океан суларына кошулуп жаратылыштагы суунун чоң айланышы жаралат жаратылышта суу дайыма бир абалдан экинчи абалга өтүп турат баардыгы буулануудан башталат дүйнөлүк океандан жыл сайын жарым метрге жакын калыңдыктагы суу жогору көтөрүлөт бул бууланган суу буулары булутка чогулуп жаан болуп жерге түшүп жерди суу менен кандырат же болбосо кар жаап жер бетин каптап жатат жазында эрип булак суулары менен дарыяларды толтурат эрте же кеч жерге жааган суулар кайра океанга кошулат суунун айлануусу кайра башталат жылулық энергиясы жер бетіне беш километр куб сууну буулантып абага көтөрөт океандагы суулардын кыймылы дүйнөлүк океандын суусу эч качан тынч абалда болбойт суунун кыймылы анын бетінде гана емес, тереңдигинде дагы қымыл болып турат кана балдар Сер қандай кандай ойлойсуңар Океандардағы сулар эмне себептен дайыма кыймылда болып турушат азаматсыңар балдар шамалдын жер титирөөлөрдүн натайжасында океандағы қимылдар пайда болот шамалдын таасиринин натайжасында сулардың үстүңкү горизонталды қимылы башқа чайтқанда ағымдар пайда болот Ағымдар бұл көбүнчө алдыға жылған соның қимылы. Ағымдарға атмосфераның, аба массаларының оғышып турушу күн айдың айдын ташкын пайда тартылу тартылуу күчі да чоң тасырын тегізет. анда балдар видеоғы көңілің өрді бургула галерея есептеген тартылу теориясы илимий карьеранын жоғырғы точкасы эгерде ал турап айтқан болсо тартылуу жана ташкындоо жерде суткада бир жолу жарым күндө болмок өкүнүчтүүсү чындык теория чындыкка жатпайт тартылуу жана ташкындоо сейрек болот муну ар бир адам күнүнө эки жолу болоорун билет аны түшүнүш үчүн алар өздөрүн кандай жүрөт келгиле анимацияга көңүл буралы системада жер ай экөө тең жалпы массанын тегерегинде айланат бул точка жердин ичинде жердин бетинен борборго чейинки төрттөн бир аралыкта жердин кыймылы кепилердик орбита боюнча жүрөт борбору ошол точкада жайгашкан мяссанын борбордук точкасына жер ай туруктуу орбитада жердин массасынын борбору жайгашкан жердин айды караган жагында айлык тартылуу демек суу айга багытталып тартылат да ташкындоону пайда кылат ал эми жердин карама каршы жагында тартылуу абдан начар сууну бул абалда кармоо жана суу кайра багытталат ошентип тартылуу пайда болот жер массасынын борборундагы системада жер ай салыштырмалуу айланбастан өз огунда да айланат айланууда жердин бети океандын бетине караганда бат айланат айланган жери айдын алдында өтө турган болсо жогорку тартылуу жүрөт ошентип бир соткада эки чоң тартылуу жана эки чоң ташкындоо болот ташкындоо менен тартылууда күн дагы чоң роль ойнойт бул эмне үчүн жүрөт анткени күндүк тартылуу дагы жерге таасирин тийгизет күндүн тартылуусу айдыкына караганда күчтүү ал эми эффектиси азыраак анткени күн айга караганда алыс турат жерде айдын толгон жана жаңырган убагында күн менен ай бир сызыкта тизилет ошол убакта күндүн жана айдын тартылуу эффекттери күчөйт деңиз агымдарынын жаратылыштагы ролу өтө чоң биринчиден деңиз агымдары тропиктик кеңдиктерден уюлдук кеңдиктерге жылуу сууну өтө көп өлчөмдөгү массасын алып барып ал аймактардын климатын бир кыйла жумшартат мисалы гольф стрим жана анын уландысы түндүк атлантика ағымының түндік Европаның климатына тәсірі өті чоң гольфстрим жылу ағымын түндік Атлантикадағы жылу деңіз ағымдарының системасы флорида қысығынан башталған түндік мұз океанындағы жаңы жер аралына чейін созулат жалпы 10.000 он миң километрди түзөт эгерде материктин жээктерин бойлоп муздак агымдар акса мындай областтар кургакчыл келет мисалы атакама чөлү жана намиб чөлүнүн негизги себепкерлери бул перу жана бенгал муздак агымдары болуп эсептелет тереңдиктен муздак суулардын көтөрүлүшү жана жогорку кеңдиктен суулардын агып келишинен канар агымдары пайда болот натыйжада атлантиканын түндүгүндө сааттын жебесинин бағыты боюнча суулардын ебегейсіз зор айлануу кыймылы түзүлөт океандарда мұздақ жана жылу ағымдар болып турат физикалык карталарда жылу ағымдар қызыл жебелер менен белгиленет ал эми муздак көк жебелер менен айырмаланып көрсөтүлөт мындай муздак жана жылуу агымдар кезиккен океан агымдарында булуттуулук абдан жогору болот дүйнөлүк океандагы тиричилик органикалык дүйнөсү кенен жана өтө эле ар түрдүү келип океандарда жүз алтымыш миң жаныбарлардын түрү жана балырлар бар жашоо орду боюнча деңиз организмдери үч топко биригишет алар биринчи нектон грек тилинен сүзүүчү дегенди билдирет суунун тереңинде активдүү сүзүүчү организмдердің жыйындысы аларга 20 миң балықтардың түрү киттер деңиз жыландары ташбакалар қалақпуттар пингвиндер кирет бентос грек тилинен тереңдик дегенди түшүндүрөт деңиз көл түбүндөгү жашоочу организмдердин жыйындысы алар фитобентоз өсүмдүк зообентоз жаныбар болуп бөлүнөт үчүнчү планктон. грек тилинен адаштыруу океан суу катмарына жана ағымдарға туруштук бере албаған бактериялар өсүмдүктөр жана жаныбарлар бактериялар менен өсүмдүктөр фитопланктон жануарлар зоопланктон болып саналат фитопланктонго бактериялар балырлар малюскалар, раксымалдар омурткасыз жаныбарлардын көпчүлүгү кирет окумуштуулардын пикирине караганда планетабыздагы бардык жаныбарлар океандардан таралған. ошондуктан аны жер жүзүндөгү тиричиликтин башаты дешет тирүү организмдердин океандын баардык катмарында жашашат аларды он бир миң метр тереңдиктеги мариан коосунун түбүндө да кездештирүүгө болот жердин түпкүрүндөгү магма шығып жатқан жарақаларда дагы кезигет бирок организмдердің таралышы экватордон уюлдарды қарай. жана суунун үстүңкү бетинен түпкү тереңдиктерине чейин бирдей эмес өтө эле ар түрдүү ушуга байланыштуу океандагы тиричилик ар түрдүү анда көзгө көрүнбөгөн бактериялардан баштап көгүш алып киттерге чейинки жаныбарлар бир клеткалуу узундугу 80 миллиметрге жакын деңиз суу өсүмдүктөрүн да жолуктурууга болот өсүмдүктөр суунун жарык келген 400 метр тереңдигине чейин өнүгөт анткени бул жерде фотосинтезге шарт түзүлөт ал жануарлардағы күннің жарғы тиген, суының қалыңдығы 100 метр келген үстүңкү катмарында топтолгон Адамның турмушунда да сууда күн балықтарды, балырларды колдонот Акеандардағы организмдер жаланғаны азық түлік өмес, дары дармектерди жана башқа химия өнөр жай бұлағы болып та келет дүйнөлүк океан жан жаныбарларга бай болгону менен аларды адам баласы чексиз пайдалануу менен айрым жерлерде океандын биологиялық массасы азаюда. ошол себептен аларды сарамжалдуу пайдалану көбөйтүү жана коргоо сыяктуу көптөгөн көйгөйлер келіп чыгууда деңиз жаныбары көк китти баарыбыз билебиз балдар ал суда жашоочу сүт эмүүчүлөр түркүмү эң чоң делген киттердин дене узундугу 33 метрге чейин жетип салмагы 150 тоннага чейин жетет саны азайып жоголуп кетүү чегинде болгондуктан 18 түрү дүйнөлүк кызыл китебине киргизилген келгиле балдар сабагыбызды бышыктоо максатында ушул көк киттин скелетин пайдаланалы анда бүгінгі өтілген сабак боюнча бир нече бөлүктөрүнө жана себептерине токтололу балдар бүгүнкү сабагыбыз жаратылыштын кайсы бөлүгү боюнча өттү ооба дүйнөлүк океанды окуп үйрөндүк биринчи себеби дүйнөлүк океандын суулары кандай себептерден улам дайыма кыймылда болуп турат алардын негизги себеби шамалдардын таасиринин натыйжасында болот дүйнөлүк океандардын туздуулугу баардык жерде бирдей санда болбойт анын себеби эмнеде анын негизги себеби суунун туздуулугу атмосфералык жаан чачын менен буулануунун өлчөмүнө жараша болот дүйнөлүк океандардын сууларынын температурасы күндүн жылуулугу менен байланыштуу анын себеби кургактыкка салыштырмалуу океандар чоң аянтты ээлеп жаткандыктан күндүн жылуулугун арбын алат дүйнөлүк океан жан жаныбарларга бай болгону менен аларды чексиз деп айтууга болобу албетте жок айрым жерлерде анын биологиялык массасы тез азайууда ошол себептен көбөйтүү жана коргоо сыяктуу көптөгөн көйгөйлөр келип чыгууда акыркы бөлүгүндө дүйнөлүк океандардын келип чыгышы жана дүйнөлүк океандардын суусунун температурасы туздуулугу географиялык кеңдиктерге жараша өзгөрүп турарын билдик океан сууларынын кыймылы жана жаратылыштагы суунун айланышын дүйнөлүк океандагы тиричилик өтө эле ар түрдүү экенин окуп үйрөндүк ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат балдар Кейінгі сабакка чейін, саламатта тұрғыла!